Туугандар, мына Ала Тоо кочкорлор да сатылат. Мына канча тиш болду, чоңуңуз? Алты тишке өтүп атат да эми. 2 жыл койду. Мына биринчи жылкы козулары. Мына? Ооба. Пробный ушул таштаган экен да, нормально. Эки тиш боло элек мына козулар, э? А, эки тиш боло элек. Үчөө тең сатылат. Жоон жолпу. Аркалары көрсөтүп атат го. Козулар. Мына уйруктары. Катта кочкор 100 орду. Сен. Бул линиялары менен, туугандар. Мына чоңу 110 000 дедиңби? Ооба. Мына чоңучу, берки чоң козу? 90 000. 90 000. Наркысычы? Ортоңкусу 80 000 кеми. 80 000. Бар жогунун кеми бар. Бул баягы эмеден келген линиялар, э? Жалал Абадтан. Кубаныч аканын короосунан. Кубаныч аканын короосунан чыккан, келген козу. Мына эме кой, кочкор. Наркылары ушунун козулары, э? Ооба, ушунун балдары да. Жүндөрү уже түлөп баштаптыр, жылтырап. А мына кочкор уже бүтөйүн деп калчу. Бул түлөп бүтүп калыптыр уже, э? Мына горбоносторун көргүлө, тумшуктарын карагыла. Пауза алып туруп болсо, тиштерин көрсөтүп коеюн. Туткурабы? Мына баштары чоң чоң, буту колу жоон. Алты тишке өтүп атат да. Алты тиш. Булар козу тиш боюнча, туугандар. Мына тарткандачы? Канча кыйла болду тарт? Азыр эми одон кичине өскөндүр. 85 деп коелу, 85. 85, бою 85 экен. Мына куйруктар, буттар. Мына козу тиш Мына бул боюнча. дагы козу тиш экен. Мунун бою наркынан чоңураакпы? Мунун бою 90 чыккан эле. Кышта тартканбыз да. Кыштабы? Биринчи, экинчи калыда. Азыр эми дагы өстү. Азыр эми канча чыгат, билбейм. Мунун бою 90, 90 деп коеюнчу. Бетиге өлчөп көрүш керек да. Тартканда ушундай чыккан эле да. Мына куйруктары, буттары.